Президент Садыр Жапаров мамлекеттик сапар менен Өзбекстанга келди. Ташкент шаарында Ислам Каримов атындагы эл аралык аэропортко килем төшөлүп, арда кароол тизилип, президент Садыр Жапаров Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев тосуп алды. Мамлекет сапарынын алкагында жогорку деңгээлде эки тараптуу сүйлөшүүлөр болмокчу, бир катар эки тараптуу документтерге кол коюлуу да күтүлүүдө, ошондой эле башка расмий иш-чаралардын өтүшү күтүлүүдө. Президент Садыр Жапаровдун мамлекеттик сапарынын иш-чаралары Ташкент жана Хива шаарларында өтөт.